Эмне болду, байке, эмне жалоба? Эч нерсе эле эмес, мындай фейт кылып тапкачы. Сөзсүз, байке, бат эле фейт кылабыз. Аты ким ушуңуз? Маркиз. Маркиза, э? Аха. Кана, Маркиза, кана, чыкчы, чыкчы. Булар деле адамдай болот экен, коркуп аткан карабайсың. Аз, байке, бат эле, э. Анда. Күтүп туруңуз. Айкенчи, пока. Пока де. Э. Все, байке. Болду. Эй, болду. Байкүйсү, заказ берип койдуңбу? Жок, сиз фейт кылып берип кой дедиңиз го. Эмне? Кандай? Сен эмне, өлтүрүп салдың муну, ыя? Байке, өзүңүз айттыңыз го, май. Эй, мен сага кастрация кылып бер дегем, фейт деген ошол, түшүнбөйсүң сен эмне? Ой, елки, байке, анан ошону түшүнүктүүрөөк кылып айтпайсызбы? Же эмне, мечитке балаңызды алып барсаңыз, фейт кылып берип кой дейсиз, сүннөткө отургузуп айтасыз. Бала деген башка, айбан деген башка. Менден кетсе, кечирип коюңуз, кассага барып 1,5 миң сом төлөйсүз. Еще 1,5 миң сом сагабы?